Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыздар, амансыздарбы? Мен Бөрүбү Айсулуу, ИПАР корпорациясында үчүнчү степенде турамын. Азыр мен бул жерге келгенимдин себеби башым, жүрөгүм өтө катуу ооруп келгенмин. Средний давление менен көп жыл жүрө берип, ошо хронический панкреатит, жировой гепатоз, ошол оорулар дагы аябай эскирип кеткен. Ошентип жүрө берип, ошо башым, жүрөгүм катуу ооруп, ошол оорулар менен келгенмин. Бул жерде мен биринчи тазалоочуларды көбүрөөк ичтим. Азыркы продукциялардан Супер Кленс, Колон Кленс, Супер Кленсти көбүрөөк ичкенмин. Бой Дайджест ичтим, экстракт луканы көп ичкенмин. Ошол продукцияларды ичип, кальций, цинк, ушул розовый масла, ушуларды аябай көп ичкенмин. Ошону менен ошо канчалаган көп оорулардан айыктым. Ошол корпорацияга рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ушу корпорацияны түзгөн президентибиз Абдулхаким Мухаммедимин, ушу бизге замандаш болуп, мен ушунчалык ооруп кыйналган күндөрдөн чыктым. Биринчи Аллах шыпа берүүчү, бул продукциялар, бул адамдар себепкер. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Азыр эми жакшымын. Азыр биожелезо ичип атам. Азыркы күндө азыркы ден соолугума чексиз шүгүрлөрдү айтамын.